Ағай, мәселе мындай да сапатту сапаттуу деген нерсени адамдар азыркы күндө жыргалчылык менен алмаштырып түшүнүшүп калыптыр да жыргалчылык бул сапат экөө бир эле нерсе депчи бирок биз айтар сапат такыр башка нерсе а жыргалчылык такыр башка нерсе анда агай эң алгач биз бүгүнкү ә, эфирибиздин маңызы болгон сапат деген нерсеге бир чечмелөө бергенге аракет кылып көрсөк сапат деген өзү эмне негизинен биринчи киришүүнү мындай деп баштайт элем негизи ислам дининде бир инсандын бир мусулмандын кандайдыр бир негизги баалуулуктарына албетте түрдө чектөөлөр коет ошого башка бир мусулман кийлишүүгө же болбосо аны кандай десем бир укугун алууга укугу жок деген мааниде ал беш тармакта биринчи ал анын ишеними дини экинчи жакта анын өмүрү ден соолугу үчүнчү жагы болсо анын улуусу тукуму үй бүлөсү төртүнчү анын акылы жана бешинчи анын кандай десем мал мүлкү байлыгы бизде дагы ошол сапат тууралуу темасына келгенде бул беш тармак тең өзүнө камты камтырын айта кетмек элем да себеби сапат деген бул көп жасоо эмес сапат деген бул азыркы учурда зона комфорта орусча айткандай ошол нерсе менен алмаштырууну айтып атасыз зона комфорта бул тескерисинче ошол сапатсыз бир нерселер аркылуу өзүңдү алдоо кандайдыр бир максатсыз бир жашоо аркылуу өзүңдү денеңди акылыңды деги эле ой жүгүртүүңдү ошого көндүрүү аркылуу сапаттан качуунун бир жолу деп айтат элек да сапаттуу бул эң биринчиден аллах тааланын ыраазычылыгына жете турган жана ошондой эле пайгамбарыбыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү болгон иш аракеттердин баардыгы сапаттуу нерсе болуп айтылат да эмне себептен себеби пайгамбарыбыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи асслам паамбарбыз айтты бир мусулмандын күнү күнүмдүк күнү окшош болуп өтө берсе ал эмнеде дейт жоготууда дейт да демек мусулман кечэки күнүнө караганда бүгүнкү күнүн дагы да жакшыраак дагы да кошумча бир жакшы иштерди жасоо менен дагы да өзүнүн үстүнөн дагы да балким өзүнүн мүнөзү иш аракеттери кылган ибадаттары үй бүлөсүндөгү мамилеси достору мамлекетине болгон көз карашын жакшыртуу менен аракет кылып өтүүсү мына ушул сапаттуу жашоо деп айтат элек да мына ушул нерсе сапат кайсы бир тармак болбосун кайсы бир иш болбосун ошону дагы дагы мурдагыдан жасаганыңдан дагы да жакшыраак кылууга аракет жасап өтүүсү менен кылган аракеттин баардыгы сапат деп айтат элем